Ассаламу алейкум, достор! Азина Дютубы каналымыздың жана қошынан таңдау ат сериалын жалпы көрермандары сіздер үшін соның жаңалық. Дал ұшыл 6-шы серияның алдында мол телефонды ойнатауыз. Мінекей, Huawei жап жаңа телефон. Шарттарған да жөп жөнекөй комментарийге қошыналары жөнінде соның оқуянын жазыңыздар. Бәлкім күлкілігі, қызықтығы, тауышмақтығы шығылса, бізге жаққан комментарийді, бізге жаққан оқуянын таңдап тұрып, оңдай соның телефон береміз. Аннан сыртқарым, екі соның сағат бар, ұшылса, екі сағатта ойнатылады, бұлар рандом арқылы таңдалады. Рандом арқылы барлық комментарийлердің арасында. Ошондықтан ким көбүрөөк комментарий жазса, ошондо көбүрөөк шанс болот. Мынакей 2 саат процент утуп алганда. Анан жөндө эле ызычык бузун жаза бербегил э, анда жакшы да комментарий. 2 саатты үзүп көрө албай элем. Калып тилектер. Бектур жаман актан жакшы деген сыяктуу комментарий. Грипамет флю. Бардыгы ойдогудай. Саған ойында? Жарқынай, сен мейкап жасаған білесің бе? Не, о? Менділі бизнес ашқан атам. Бизнес? Так, жігіттер, бостыма, бетерлі. А? Қалай, бостыма, түгін! Пұрт, бостыма, түгін! Әділет, атам тарым қалған жоқ бұл? Жоқ, неге тарым әлі? Әртең емне қалғыз? Давай, әні, әртең шешеліч. Бұл не тағы ле, тяжелый күн болды. Әртең целый ден үйде болғыз бұл? Сен как раз жұмышқа барбайсың да. Қошынаға тұз керек, нан керек, бір күн келіп қан керек, жан керек, адамға да адам керек. Ваше восприятие буду показывать, что все реснички, они отдельно стоящие друг от друга, поэтому вдруг у вас где-то получаются между собой какие-то сцепки. Также здесь на видео вы сможете увидеть, что их можно слегка растянуть. Қандайсың, Рай? Голливудқа қандай адамда келіп қалған? Хем не? Какие люди в Голливуде деген сөз бар ғой? Не өкетті? Жомарт, жарқынайды шақырып қойшы? Мен саған не абай өлем, сразу давай деп айт деген ойт бұл бол. Ну ладно, өзім шақырсам бола ау? Прошу вас, мадам. Тұрып тұрмап тұрайын ба? Мен саған не жарқынайым ба? Айт дегенде ойт бол. Ааа, какой привет такой ответ дейді қой мұй ақта. Еш кім жоқ қойшқа? Болды да. Жарқынай, тұрай! Жан! Жан қарайшы? Жан қарасаң? Жақшы тәріп шап кені. Жан!
мен аны айтып элемин, турсаң. Жан, турчу. Бул. Кичинекей кезинде альбом тагып атпайынбы? Көрсөтөйүнбү? Угу. Та-дам! Күчөнсүңбү? Ооба. Эркек өкшүкөнсүң. Тамашалатып. Балдарыбыз бар болгондо, кызыбыз мага окшош болот болуш керек, э? Главное, апаң окшошпаса болду. Атик. Характерин айтып атам. Бирокчу, биринчибиз эркек болсо, сонун болот го дейм. Кыз деле болсо жаман эмес го. Жан. Может. Балдар жөнүндө ойлонуп баштайбыз. Эрте да азыр балдар жөнүндө ойлонгон го. Биринчиден менин стабильный жумушум болуш керек. Анан стабильный айлыгым болуш керек. Ошодон кийин балдар жөнүндө ойлонуп салат. Жемне тиги жомарт менен жаркын айдай болуп жашагың келет ал. Тип, тип, тип. Гол, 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 гол. Есть, гол. Адилет, кел тамакка бол. Э, алды катып калган анаң жегим келген жок мен. Э, азыр келесең кийин тамакты учадан кийин жейсиң. Ии, макул, макул, макул. Ух, мощный гол киргизбеди, вообще молодцы. Мощный гол. Бу! Куйёт, булдай эле. Эмне балдарымды кошто аласың, жүрөгүм шүртүп. Эртеден кечке чейин үйдө отурат. Иштебей уже, 8-ге чыкты. Бир кызын сабакка, бир кызын садикке апар. Мека мол, балдар жөнүндө айтпачы мага. Мен өзүм машинамды оңдошум керек. Балдарга мага баары. Жок, бизде андай болбойт. Болот ошондой. Эгерде шашсак ошондой эле болот. Бизде такыр башкача болот. Кандай болот? Адилет, балабыздын келечегин ойлошубуз керек болуп калды. 10 жылдан кийин мектепти да бүтүп калат экен. Ага сарсан болуп ойлобой. Көчөнү Лондондо бир университет карап койдум. Ошону сатып алсам болот атам, как раз көчөнү рубашка алганда сдача калган. Алтын эмкам менин. Атабыз биздин келечегибизди ойлойт экен да балам. Бүгүн бизде кандай пландар? Ой, Адик, менде бүгүн жумуш аябай көп. Кечке үйдө отурушум керек инстаграм чукулап. А сен болсо балабызды мектепке жеткизип коесуң. Так, Мека, мага балдар жөнүндө айтпачы. Мен өзүм машинамды оңдошум керек. Балдарга мага баары. Адилет! Эми баарына эле проблемалар окшош да. Анан эмне? Бизде да проблемалар болмок беле. Ооба, баарында эле ушундай проблема болот. Бизде болбойт. Все, ладно, мен турайын. А, баса, мен досторума жолугушум керек бүгүн. Э, абай. Э, кандай кошуна? Жакшы, өзүң кандай? Жакшы, кошунам. Сен эмне бүгүн ашай деген жок? Же Диана прогулкага кое бердиби? Сен соосуңбу? Иш алган эмес белең. Так, вроде бы орозо деле эмес. Эмне болду анчалык? Тажаттың силерчи. Жома ичип алыптыр, жома биякта кызы чыгып атат, тигинтип атат, мынтип атат. Э, мен өзүм өзүмдүн кожоюмун, өзүм өзүмдүн хозяин, өзүм өзүмдүн королюмун мен. Кааласам ичем, кааласам жатам, кааласам футбол көрөм, кааласам иштейм. Мен ичиш үчүн сендей болуп, подкаблучниктей болуп, аялыман письмен разрешение сурабайм. Ооба, ооба, тиги азыр барам. Э, абай, эркек деген эркектей болуш керек. Эркек эркектей болуш керек. Каладың, эс алдың, иштиң. Мына мен акча алып келдим, иштедим. Достойный эс алдым, иштим. Эмне? Оо. Таш турс жүрөсүң, каз курс сындырасың, күрс курс жөтөлүп коесуң. Түшүндүң да? Эркектей бол. Э, ладно, эркек, мен жумушка кеттим, э? Давай. Э, отурам, мен тамашалап атпайм. Көптөн бери көрүшө элекпиз. Эмне жаңылык? Жаңылыктан эмне? А, кстати, тиги Диана өз бизнесин ачып, акча табам дейт. А, койчу. Оо, эмне болду анчалык? Аялың иштей баштадыбы? Оо. Фууй, кайран элим, кая коротабыз. Эмне болду анчалык? Эчтеке болгон жок, эчтеке болгон жок. Сен бүгүн аялың иштей баштасаң, андай эртең тиги экинчи балаңды өзүң эле төрө. Өзүң төрө, өзүң бак, өзүңө эмиз, тамак жасап бер, үйдө жат, аялың иштесин, аялың иштесин. Эркек болбойсуңбу? Эркек болбойсуңбу? Менин аялым болсо эч качан иштебейт, мен иштетпейм. Ооба да. Үйдө качан порядок болот, качан мындай мыйзам болот, эркек акча таап келгенде, эркек иштегенде, эркек акчаны бергенде. Түшүндүңбү? Эркек бол, эркек. Кел, эркектер үчүн. Ал эле. Тамаша, бул мен
жануарыма да. Өзің деле бастырып қойды, таң қалмаймын деле аға. Соң болды. Кайф болды. Э, давай. Давай. 2019 жыл мага сериалда тартылууну сонун сюрприз кылган. А келе жаткан жылда баарыбызды сюрприздер күтүп жатат. Жаңы жылга карата Елизавета курулуш компаниясы сиздер үчүн сонун сунуштарды камтыган. Эгер сиз батир алам десеңиз, анда тезирээк ушул номер аркылуу байланышып, жаңы үй алууда сизди кандай белектер күтүп жатканын билип алсаңыз болот. Акция 2020 жылдын 29 февраль айына чейин уланат. Шашылыңыздар, батирлердин саны күндөн күнгө азаюуда. Келе жаткан жаңы жылыңыздар. Ага, берки видеолордун баарын көрүп чыктым. Айтпадым ба, ресница азыр тренд. Бүгүн бизге 5 клиент келет. Ошондо 2-3 сааттын ичинде 5000 сом табат экенбиз. Баарына менюмдө болот деп айтып койдум. Ошон үчүн сен кыздарыңды бирөөгө калтырып кой. Кимге калтырсам экен? Жомартка. Ии, кочошо жомарт. Ай, жомо бир күн иштебесе, кедей болуп калгайсыңар. О, Геванда эмес. Карабайсыңбы, өзү кичинекей баладай болуп турат анан. Кызарланып карайт. Ну да. Кимге калтырсам? Ай, жүрсүн. Бир идея бар. Кошуналар, доброе утро. Баарына эле утурасы добро эмес го дейм. Көңүл бөлбөй эле коло, бизде бул көнүмүш жатат. Ой, Мерим, сен балдарга жакын экенсиң, э? Ооба, аябай жакынмын. Тим более ушундай суу кыздарды аябай жакшы көрөм. Кыздар жаркынайды тартып, жакшы болгон турбайбы? Элестетсеңер, атасын тартса. Мерим, Адилет, жардам сурайын дедим эле. Эмне, бензин сорушуп коелубу? А, жок. Башка боюнча, мен срочный иштерим чыгып калды. Бул кыздарды карап берип турсаңар, эгер эч жака барбасаңар. Бармакпыз. Каяка? Билесиң, эртең менен пландар жөнүндө айтып атпадым беле? Ай, Жака, койчу, жаш да. Эс алып келсин. Тим более мээрим кантип кармагы эле жалгыз. Алы жетпейт го. Эмнеге алгым келбейт? Эч жака барбайбыз. Өзүм эле карап коем кыздарыңарды. Мек экөөбүз сүйлөшпөдүк беле бүгүн досторубуз менен жолугабыз деп. Ай, тура, тура. Барып эс алып келгиле. Досторуңар менен жолугушуп келгиле. Тим более балдарды караганга эрте го. Өзүңөр ушу кичинекейсиңер. Эрте эмес. Биз как раз быйыл буюрса баобо ойноп жатканбыз, э? Мен как раз тренировка болот да. Кайсы тренировка? А, рахмат сага, Мерим. Анда мен кыздардын кийимдерин даярдай берейин, э? Кел, Аниса. А, кыздар, жүргүлө. Эми кайра эмне эле отасың? Бүгүн эрте менен эле сүйлөшпөдүк беле, буюрса баобо болобуз деп. Как раз бизге да жакшы болуп атпайбы? Болобуз дегенбиз. Бирок мен сага айтпадым беле, азыр эмес, кийинчерээк деп. Тим более мен достор менен чын эле жолуккум келип атат. А мен сен менен болгум келет. Кел анда мындай кылабыз. Мен барып жолуга берейин, а сен как раз балдар менен тренировка кылып турасың. А сен мага жардам бербейсиңби? Жардам берем. Качан? Келгенден кийин сразу жардам берем. Точно? Точно. Бул бутуңду түз балам. Айттым белем, кыздарыңды как миленький карап беришет деп. Эй, бакыштырга борум ооруп кетти. Адилет араң эле макул болду окшойт. Ну ничо, кийин өздөрүнүн деле балдары болот да. Үйрөнсүн, опыт алышсын. Бизге еще рахмат айтышат. Тим более аларда няняга акчасы точно жетпейт. Ушундай кантип болсун, э? Эм, негизи няня кереги жок. Просто менин убакытым жок, билесиң да. А так мен баламды өзүм эле карамакмын. Просто давно кылбай унутуп калыптырмын. Ой, даяр болуп калдыңарбы? Кел, киргиле. Кандайсың, Мэримге? Кандайсың, Айназик? Адилет каякта? Адилетти эми магазинге кеткен болчу. Кыздарга конфет сок алганы. Киргиле. Мэрим, аябай чоң рахмат. Тим эле жер катпадыңбы? Ой, эч нерсе эмес. Силерге рахмат мага ишенгениңерге. Не переживайте, баары жакшы болот буюрса. Киргиле, кыздар. Пока, дегиле. Пока. Пока. Бояк сүрүп болот же? Таң атпай настроением бусасыңар го? Чүйлү да. Кандайсыңар жигиттер? Молодец. Кичине майдараак тура. Понижнее. 3-5 даяр болуп калды, э?
Привет. Привет. Кечен, когда же ты умер? Был мужчина в воду. Ушел ли ты сюда? Был жил в поле. Ну, можно, бро. Кайра, думаешь, что раньше калай? Чукалайт. Абай Муратович, саламатсыз ба? Сен не мурун гаишник белен? Неге? Мына испат тишка чыгасың го, кишини коркутуп. Эмне болду? Сизге кичине сөздөр бар эле. Кичинеби? Ооба, кичине эле. Смотри. Ты бүгүн директордун коноктору келмей экен. Ошого сизди фирменин тамак жасаса деди эле. Сага тамак жасаганды ким үйрөттү эле? Сиз? А мен жазганды үйрөтсөм анда билишиң керек да. Же мен сага жаман үйрөттүм беле. Жок, эми просто фирменин тамакты ачпайбы анан ошого. Короче, мындай кылалы. Сага задание. Сен ошол менин фирменный тамагымды сен жасайсың. Болбосо анда кетишиң керек. Оңой эле жол. Балким конокторго жакпай калсачы мен жасаган тамак. А сен жакшы кылып жаса да. Жаккыдай кылып жаса да. Түшүнүктүү? Эки эле жол бар. Жакшы жазайсың, же болбосо кетесиң. Бар, бар. Бар. Үч кубат сага. Так. Эки жүз. Сиздики 83 сом болду. Хорошо. Опа, сарыф. Не, майда жокпу эле? Жок. Сдачи, не азыраны. Азыр. Бар болчу. Ой, ну ладно. Сдачи не надо. Азыр тамам мен. Ой, нет, оставьте. Жиги, жигитарианцы, следики, 103 сом болду. 103. Рахмат. 103 сом, 3 сом, эй. Каяка? Жиги, жиги. Kanda cönlü o, 3 son 3'ün ben işlep çözüm uçakta, davay tapla, kan yok. Nezik. Al bak kızlar, cegi. Азыр кезек спорт жаңылыктарында Дордой футболдук клубунун чабуулчусу Мирлан Мурзаев жараатынан улам Алай менен болгон оюнга катышпай калды. Футболчунун айтымында ал оюндан бир күн мурда таксисттин айынан жараат алып калган. Окуя тууралуу айтып оюнга кайтууну каалайбыз. Эске салсак, Дордой кийинки оюнун 3 күндөн кийин Алло? Негизи арендага помещенияны алган кымбат эле болот эми? Жок, андан эмес, просто баягыда айтпадым белем. Бул салондун фишкасы. Клиенттер өзүн үйдөгүдөй сезүү үчүн. Баса бул жаркына биздин мастер. Карина, саламатсыз. Силер жөнүндө Диана аябай көп айткан. Профессионал деп. Негизи азыр постоянный мастер эстеп аткам. Балким силер менен иштешип калабыз. Ой, жаркынайдын опыты аябай чоң. Өмүр бою иштейт да. Да. Кел. Бияка. Ну да, по-домашнему. Макул. Да-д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 а
Сасык тумо пландарыңызды бузуп жатабы? Грипамет флю тез жана жеткиликтүү жардам. Грипамет флю. Бардыгы ойдогудай. Парижке караганда Миланда бүт коллекциянын баары тең эски турбайбы? Представляете? Мен деле биринчи жолу көргөндө аябай шок болгом. Жаркынай, силерчи, кандай дейсиңер? Ооба, мен деле шок болгом. Ладно, силер, иште бергиле. Не буду мешать. Мериме? А жилет пойке кучан сугап келет? Азыр келет, э? Мен башка мультик көрөм. Азыр. Жок, жок, ага жакпай. Жок, жакпай. Тасы бор дездің, петіре сағасың ба? Жегіттер, наконец-то үшесінде чоғылып жолықты ғой, я? Айтпа, өкөз қол кезігіп тұрады жатақанынан кеде осы да. Бұл тақырлы патере олды ғой, жақында жидеменеядан іздемек біз мұны? Жо, үйбілілік жашо деген бұл кісіне башқа чәкенді. Үйбілігі көрек уақыт бөліш керек екен. Сен ділі түшінесің ба? Мен білмеймін аға, Кварт платаны алғаны да. Баса, сен бүгін мерім қанша сағатқа жөнетті? Мерім бе? Жоқ, ұшыл жерден мека идеальная, да? Анкен башқылардың аялдарына қарағанда, қаяқта жүресің, не қылып атасың, қашан келесің деген сұрауларды бермейді маған. О, мына айтып өткенше шала отпай уже. Жоқ, бұл как раз жұмыс істеп отпадым біле, ұшыл жұмыстан шала отады. Қантөлі жұмысты жаңыны мұнан сердечке деп жазып көрмі көрін. Бұл қоң мейлінсің. Өзің қачан үйленді біздің қатар қошыласың? Сілердің қатарға ағандай, подкаблышниктер көріп, үйленгендердің қатарына. Досым, айда жылды бір шоғыл соқ, қалып өлігі үші, кім жазып тұған шоғы? Жана жұмыс бойынша дағылы жазып отшан. Қарап көрсеңіз. Жақшы, молодец. Жақшы болып тұр. Рахмат, маған жақты. Баса жақында мен жаңы салауына чайын бөттім ле. Бәлкім, жоқ іштеш бейлі. Түшінген жоқпын. Мен іштесіңер, Дианадан көрі ақша берем. Өзің өрдің салауынғар ол. Шындай талант менен үйде отырған деймін еліңіздер? Ойланып көргілі? Жоқ іштеп көріңіз. Жетті, бізді көп шығып кеткен жоқ па шот? Жоқ. Қандай қылып жоғыз? Әрбір өз-өз көзі түлі өзі тұр ау? Ауыр. Че, әділет сенің қайнанен келіп түліп кетті. Жыл бір қойшы әшкі, сарсаны ол татқа дейін. Белі аңның көргіч бейлі. Қош келіпсің. Кстати, бізді инстаграмдан отметка қылып қой, ә? Да, конечно. Әме салондың страницасы бар ма? Жоқ пока. Мен әлі қылсаң болады отметка. Салон сөткен менікі да. Да, хорошо, мақыл. Рахмат. Көрші қанша. Ладно.
подругаң ба? Ооба, лучше подругам. Мақыл жүрді ақ клиенттер келеді. Жарқынай, сен бүгін молодетсің. Бары дәуіліні кетшіді. Мұна әйім болса. Сөйлеш күнді. Бір клиент 1000 сом. Бүгін 5 клиент болды, 5000 сом. Бір күнді үшінші ақша тапсолу. Жомаға айтсам, шен бет бұш кереге. Үшенсін? Сен емес стабилін ұшын деп табасың. Жомаға, жұмыш жөнді айтсам әлі жіні келі өретті. Бұл жұмышты айтқан емес мүмір оқ? Көнсін? Сен тим болай жардан бері отпайсың бұл. Ова. А, кстати, ертеңде 5 клиент болады. Сен заранее ойлап қой, қыздарыңды кімге қалдырасың? А, қыздарым. Клен жоқ мүмін іштеке. Қыздар, үйгі өңгіріп тұрсаң арай мен әзір? Ну, ладно. Төрің қантеді? Қайықта жүрдің? Мен саң кеш кеш ауадың ба? Кечір қойш. Олы бай қалып тұр. Аның кел өлі қойбет білен мұн түпе. Саат қанчы олды? Ертеден кешкері бағдарымен жалғыз отырдым. Сен болсын, келемді қойып, жоқсын. Мен са башында әлі айтқам. Балдарды баққанға бізге ерте деп. Жесенне бір-екі кіті оқу алып өлі барын білемді отасың ба? Ерте бізге, ерте! Ова айтқансың. Дағым не ерте? Может, ерте үлін оғамыз деп айтасың аны? Айтам аны дағы. Айтам. Саған не жақ көйдеді? Вот именно, что бары жақ отады маға. Мон бөт бары маға жақ отады. Қайқыр бал маға. А негізі маған не жақ пайды білесің бе? Менің жұмышым жоқ. Актер бұл олды нормальны рекламаға тартылалба қойдым. Сенің апаң мені жаман көрді. Менің атам өкөзісті жаман көріп қалды. Мен үші аялымдың квартирасында жашайым. Сен айту өресің біздікке деп. Бірақ бұл сенің квартираң, сенің апаң алып берген аны. А мен өзім квартира алғанға пока жұты алым жетпейді. А так бары кайф, ұшын барын санауаса бүт бары жағатмаға. А мен сағым не қылдым? Өзің айттың қой ерте менен келемді. Ертеден кешкері бағдарым бар өзің қара отырдым. А сен болса жоқсың. Апамада күн сайын сен жақшы көрсетін келеді. Атаңды мен ұрыштырған жоқпын қой. Жоқпын өзің өшіп қойшы деген. Ой, қандайсыңар? Апа! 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 Әзілет бөйкем сөкіл пірбі қойды. Иса зұғым. Жоныңға жәнді. Походу, не вовремя, да? А, жоқ, как раз мен Бағдар шығарып апарайын өтқан болшымын. Рахмат, жақшы отыр көрішті. Рахмат, Мерим, Әділет. Айвай, разымын сілерге. Мұндан кейін соның қошыналарыз бар екен біліп жүріп. Айвай, жақшы өт көрдік уақытты. Балдарың арда жүріп тұр ғой. Мерим, біз балдарды жатқыралы кеч болды, оғыр күнді ағы болды. Рахмат әй саға, бақыт болды. Итчандарым, итчандар менің қошты шықылы. Джека, көрші өсі. Сізден. Жақшыдыры, Рахмат. Жүргілі жатқыралы, итчандарым. Ой, келіп қалдың ба?
Кандай жакшы? А эмнеге маанайың жок? Өлдү бар э. Эмнеге? Тиги жумуш жок, жаңы машина дагы жок. Жумуштан чыгарып ишти чыгылса. Бар нормально окулеп тали. Барын жакшы болот, кайгырбачы. Кол. Мека, кечир койчу мени. Достор, тоқтап тұрғыл. Өчірбей тұрғыл. Ютубта 1.1 ТВ каналына қатталған ұнытпаңыздар, комментарийлерді жазыңыздар, біз бүт барын оқу аталыз, барыңыздар, жақшы көріңіз. Мұл текст мен сүлі үшін керек мес бүлі? Мені жақын. Жан, мен кіне сен сүлесің, құршы? Мен постоянан ұшын төресің.